мына туризм деп коебуз, бирок туризм чордон болгон Чолпон Атада бүгүнкү күндө жанакы саркындуу сууларды тазалоо жайы начар иштеп атат, жетишпейт. Ал болгону ашып кетсе бир 6000 же 10000 кишиге, 20000 кишиге расчет эле болуп калган. А бүгүнкү күндө Чолпон Атага жайкысын көрүп атасыздар. Жайкыш менен жок дегенде 200.000, 300.000 киши жашап атат бир күндө керек болсо келип кеткендер менен. Эгер Кудай сактасын жанагынды бузулса анда абдан оор болот биздин Чолпон Аталыктарга. Чолпон Ата шаарынын жашоочулары парламенттик шайлоого талапкерлигин койгон Кубанычбек Кадыровду жылуу тосуп алышты. Алар Ата журт Кыргызстан партиясын жана алардын программасын жактырып, алдыдагы шайлоодо добуш берүүгө даяр экендиктерин айтышат. Ысык көлдүн районунан жок, эле депутат жок. Ушул качанга чейин Ысык көл районубуздан бир да депутат шайлай албайбыз. Ошол көлдөн да бирөө болсун биздин муктаждыгыбызды угуп тургандай. Жолуң ачылсын, Буке. Элди түйшөлткөн маселе көп, аларды чечүү болсо таза бийликтин колунда дейт талапкер Кубанычбек Кадыров. Тартип болмоюнча эч качан мамлекетибиз туура жолго түшпөйт. Турция жана башка өнүккөн мамлекеттерден үйрөнүшүбүз керек. Туристтер келип тозгондо баарыбыз кичпейилдик менен адамкерчиликтүү жакшы мамиле кылышыбыз керек. Жыйында Кубанычбек Кадыров элдин колдоосуна ыраазычылык билдирип, шаардыктардын ишенимин актоого убада берди. Мени колдоп коюңуздарды суранам, агайын туугандар. Мына Ата журт партиясы списокто 21-чи турат. 21-чи жыл, 21-чи кылым, 21-чи болуп турат. Ошону белги коесуздар. Андан кийин мына өзүңүздөрдүн улуңуздар, мен Кубанычбек Кадыров 10-чу деп турам. Ошо 10го өзүңүздөрдүн белиңиздерди коюп койсоңуздар, Кудай буйрса жакшы болот деп мен сиздерди ишендирип кетем. 28 ноябрда жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо болуп өтөт. Анда Ата журт Кыргызстан саясий партиясынан 10-чу тизме менен Кубанычбек Кадыров аламанга аттанууда. Сіздерден сұрап кетем, ошо Кудай буйрса колдоп коелу, жакшы жигит. Мындай эркекче айтканда сөзүнөн задний теппейт, бизче айтканда. Айткан сөзүнөнчү. Ошол үчүн ошо колдоп кетишиңерди суранам силерден баарыңардан. Баарыңарга саламаттуулук, барчылык, жерибизге тынччылык. Гүлдана Момонова, Алымбек Бектурганов, Регион телеканалы, Чолпон Ата шаары.